Kutmandуу günүңүздөр менен. Урматтуу биздин каналдын катталуучулары, урматтуу жылкы сүйүүчүлөр. Бүгүн 8 апрель 2024 жыл. Салтка айлангандай Даймонд тууралуу ай сайын видео тартабыз дегенбиз. Акыркы тарткан тасмадан бери туура 1 ай өттү. Бүгүн боюн ченедик. Бою 1 метр 50 сантиметр, 1,5 метр болуп калыптыр бою. 10 айында туугандар. Өткөндө уулум бир аз минип үйрөтүп да койгон. Үйрөсөчү. Үйрөсөп чоңоюп калды. Жалын кыркып койдук. Jaz geldi de hep. Жүндөрү түлүп атат. Буюрса чоң жылкы атат. Келишкен. Менин бабам да энесинен да чоң болобу деп атам. Кene 10 айында 1,5 метр болуп атса. Бышта азыйына чейин да 2-3 жыл барчу. Чейин да өзөт. Чоңойгон сайын мүчөлөрүнө чыгып жөн эле видео тартып өрбөй пайдалуу кеңештерин айта кетели туугандар. Ол жазгы убак жүндөрү түлүп аткан кезде жанагы айрым жылкыларга сөөл чыгып жатпайбы, ошолорго сера деген бар. Сера кормовая деп коет. Күкүрт кыргызчасы. Ошодон берсеңиздер, бирөө чалып сурап атат. Ооз башына сөөл чыгат деп. Ошо сера кормовая деген негизи жалаң эле жылкыларга эмес. Уй, кой ошол берсеңиздер. Ал жерде өлчөмдөрү бар. Ар бир малга канчадан бериш керек. Ошолорду берсеңиздер абдан пайдалуу болот. Ошондой азыр жазгы убак жайлоого чыгара турган болсоңуздар сөзсүз ички курттарга каршы дарылардан берип тазалап чыгарыңыздар туугандар. Анткени жайыттар мудагыдай дарыланбайт. Ар кандай малдар чыгат. Алардын тезеги менен ар кандай жана курттар, жугуштуу оорулар кирет. Ошон үчүн дарылап чыгарыңыздар. Ошол айта турганыбыз. Тойту тууралуу айта турган болсок, тойту беле жеп атат. Жем жеп атат. Жеми кандай десеңиздер, тартылган арпа, жүгөрү, буудай үшөөнү аралаштырып беребиз. Сабиз берип атабыз туугандар. Күнүгө бир жарым челектен ашык, 1 челекке жакын сабиз жейт. Ошолордун натыйжасы мынакей берсе. Өткөндө бирөө сурап атат, буттары шишип калган. Буттары шишпей эле өзү ушундай туугандар. Буттары балбан. Буттары бакайлары. Мундары абдан буларга жылкыларын балбан болот абдан. Сатыкта турат туугандар. Кимге керек болсо телефон аркылуу чалып байланышасыздар. Баасын чалсаңыздар айтабыз. Чоңойгон сайын, өскөн сайын
Bağısı da koşulaveradi. Jegen içken toyu tuvar degendey. Андыктан туура түшүнөсүздөр. Леди Даймонд деген ушул тай. Кайрадан эфир аркылуу жолукканча туугандар, сак саламатта болуңуздар. Келаткан айтыңыздар марек болсун. Жүрсе жакшылыктын, токчулуктун, ынтымактын майрамы болсун.